Биздин министрдин жардамы менен, колдоосу менен Сауди Аравиядан бизге, биздин центрге мыкты, мындай тажрыйбасы өтө жогору адистер келди. Биздин ошол жүрөк кан тамыры оорусу менен ооруган биздин адамдарга, муктаж болгон адамдарга ошол 100 стент алып келип, мына бүгүн бизде бул ушундай бир чоң жардам. Анан ошол 7 күндүн ичинде бизде тандалган муктаж болгон ооруларга ошол мен айтып кеткендей стенттер коюлат. Бизге айткандай, бул Сауд Аравиясындагы эң мыкты адистер келиптир, эң жогорку, баягы профессионалдык деңгээли жогорку адистер келип, мына бүгүн бизде, биздин улуттук кардиология терапия борборунда кардиохирургия институту менен чогуу мындай бир мындай баягы команда болуп, ушул азыркы ушу биздин ооруп калган адамдарга жардам берүү максатында баардык өзүбүздүн аракетибизди жасап, ошол биздин коноктор менен чогуу жакшы жумушту бүгүн, буюрса, мына баштап жатабыз. Ушу бүгүн бизге деген Саудовская Аравиядан деген врачтар келди, 23 киши. Булар ушу биздин жарандарга операция жасап жана стент коюшат коронарный ооруган ооруларга. Бул ушу акция 10унан 17сине чейин, 17си күнү булар кайра кайтышат экен. Бүгүн башталып атат ушу биринчи операциялар азыр башталып. Эми болсо биз азыр деген 20дан ашык ооруну даярдадык. Жанакы жакыр жашаган адамдарга ошол операцияларды көмөк көрсөтөбүз деп келген. Бул эң биринчи ошо кантип биз деген ошон үчүн жакыр үй бүлөдөнбү, аны деген жанакы социальный паспорт деген бар, соцфонддон алган, ошо аркылуу биз жаткырып, ошого камдадык элди.